чындай кылып жаманатты кылууну токтотпосоңуз, мындан ары жөн отурбайм. Сиз менен күрөшүүгө менде да жетиштүү маалыматтар жана күч кубатым жетишерлик. Бул кайрылууну Райымбек Матраимов 2019 жылдын май айында таасири күчөп турган маалда жасаган. Анын саясий салмагын ушундан билиңиз. Биринчиден, Бажыдагы коррупциялык схемалардын бетин ачкан журналисттик иликтөөлөргө карабастан ээн эркин жүргөн. Аны коррупцияга айыптаган экс-президент Алмазбек Атамбаевди да коркутуп видео кайрылуу жасаган. Албетте, экс-бажычы мындай билдирүүлөрдү Атамбаев бийликтен кеткенден кийин жасаган. Экинчиден, алдыдагы парламенттик шайлоого өз партиясын таптай баштаган. Азаттык Матраимовдун Бажыдагы схемалары боюнча алгачкы иликтөөнү 2015 жылы жасаган. Дагы 3 жылдан кийин журналист Улан Негизбаевдин видео иликтөөсү чыккан. Кыргыз бажысындагы коррупциялык схемалар тууралуу сөз кылабыз, андыктан аягына чейин биз менен болуңуз. Бирок ал маалда кыргыз бийлиги эч кандай реакция кылган эмес. Ошол кезде президент Атамбаевдин бажычы Матраимов менен кандайдыр бир пикир келишпештиги сезилгендей эмес. Бирок Атамбаевдин президенттик мөөнөтүнүн аягында экөөнүн ортосунун карамышы каралып, Атамбаевдин президенттигин акыркы күнү Матраимов кызматтан бошотулган. Эки аялдын чатагынан кийин мага болгон мамилеңиздин 100% өзгөргөнүнө таң каламын. Жаңы шайланган президентибиз кызматына киришерден бир күн мурда 2017 жылдын 23 ноябрында мени кызматтан алдырттыңыз. $700 миллион. 2019 жылы азаттык өнөктөштөр менен бирге Кыргызстандан Матраимовдор $700 миллион кантип чыгарып кеткени тууралуу журналисттик иликтөө жарыялап, ал коомчулукта чоң резонанс жараткан. Бирок бийликтеги Сооронбай Жээнбеков бажыдагы коррупцияга жана Райымбек Матраимовдун байманасы ашыган жашоосун ашкерелеген иликтөөлөргө маани берген жок. Ал эми Райым Миллиондун өзүн бажы планын аткарган мыкты аткаминер деп сыпаттаган. Лидикалык айткан кишилер келип далилдеп берсе чогултуруп, анан кийин иш башталат. Жакшынакай карапайым, ийкемдүү мындай жакшынакай жигит. Аны жөн эле мамлекеттик деңгээлге алып чыгып алып каралай берген болбойт да. Бийликтин эч кандай чара көрбөгөнү Райым Миллиондун камалышын талап кылган массалык нааразылык акцияларына түрткү болду. Реакция митингдери бир нече жолу өткөнү менен эч кандай жыйынтык чыккан эмес. Все сделали для того, чтобы этого человека спасти, а на нас наплевали. Вот и все. Оборовывают нас, будущее наших детей. Мы не должны оставаться в стороне. Райым камалсын! Бийлик жем корулуктун бетин ачкан иликтөөлөргө карабай, Матраимовду актап, аны менен кызматташып турду. Ал эми мамлекеттик каналдар азаттыктын жана башка көз карандысыз маалымат каражаттарынын иликтөөлөрүнө каршы контр иликтөөлөрдү жарыялашты. Сторонники придут и будут требовать справедливого отношения в отношении Матраимова. Сразу в интернете начали люди писать, что мы отрабатываем деньги. Извините, мы ничего не отрабатываем. Мы единственное отрабатываем. Мы только отрабатываем свою совесть. Только совесть. Элнур Алканова Матраимовдун эң активдүү колдоочусу болгон. Калган тарапкерлери эмнегедир жүзүн ачык көрсөтүүдөн тартынышты. Марат Уралиев, как ты смеешь нам улыбаться? Сейчас как митинг холодно гадинс ли он дай? Чё, чё, мне, ну это Марат Уралиев. Дёрнули гель пойти. Дёрнули гель. Ну, митинг это еще не говорю? Экимин Джирманчи жылы Райымбек Матраимов Мекеним Кыргызстан саясий партиясын түзүп, парламенттик шайлоого катышкан. Анда бийлик колдогон Биримдик партиясынан кийин эле бир аз айырма менен экинчи орунду ээлеген. Ошол эле түнү шайлоонун жыйынтыгына нааразы болгондордун митингдери башталып, ал өлкөдө бийликтин алмаштыруусуна алып келди. Садыр Жапаров борбордук аянтта эл алдында Райым Матраимов камалат деп убада берди. Райым Миллион, Райым Миллион камалат. Мен азыр толук кандуу ишке киришмекмин. 2021 жылы октябрда Райымбек Матраимовго коррупция боюнча айып тагылды. Сотто ал күнөөсүн мойнуна алып, бюджетке 2 миллиард сом төлөп берип, кутулуп кеткен. Бирок андан кийин ал тургай өлкөдөгү коомдук саясий окуяларга катышып турган. Мисалы, Борбор калада мечиттин курулушуна демөөрчүлүк кылган. 2023 жылы октябрда Кремтөбөлүк Камчы Көлбаев өлтүргөндөн кийин кырдаал өзгөрдү. Бийлик Матраимов менен Көлбаевди мафия деп атап, алардын түзүмдөрү толугу менен жок кылынат деп сөз беришти. Матраимов атайын кызматка күбө катары чакырылып, кийин анын өлкөдөн чыгып кеткени белгилүү болду. Атайын кызмат Матраимовго издөө жарыялап, анын $80 миллион болгон мүлкүн конфискациялана турганын билдирди. Улуттук коопсуздук комитетинин жетекчисинин бул айтканы бир кездерде кол тийгиз болгон Матраимовдор кланына чекит койду окшойт. Райым Миллион азыр эмеге абийит этилген? Розыскага. Бүгүнкү күндөгү Кыргызстандагы бардык территориясындагы бардык мал мүлкүнү мамлекетке өткөзөбүз. Бүгүн күнү уже эсептеп коюшту, балдар кечээ күнү мага дала жетишти. $80 миллион тегерегинде мал мүлкүн өткүзүп атабыз. Кыргызстандын территориясында Райым Миллиондун бир сотук жери калбайт.
барын мамлекетке өткөзөбүз. Эми ал миллион болуп кыйын болбойт. Жөнөкөй адам окшоп, силерге окшоп жөнөкөй болуп жүргөнгө милдеттүү.